Кирешени доллар менен таппаган мамлекеттик кызматкерлери же дагы башка жарандар доллар менен насыя алууда терең ойлонуусу керек. Бул тууралуу улуттук банк билдирет. Буга байланыштуу улуттук банк сом менен киреше тапкандарга АКШ акчасы менен ипотекалык насыя алууга тыюу салышы мүмкүн деп кошумчалады башкы банкер Толкунбек Абдыгулов. Бундан тышкары бюджеттик мекемелерде иштегендерге сом менен насыя берүү маселеси дагы каралып жатат. Бул багытта каржы министрлиги иш алып барууда. Ошондой эле доллардын кунун жөнү жок көтөрүп жибергендерге коюлуучу айыппулдун суммасы дагы көтөрүлөт. Ал 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин болушу мүмкүн. Айта кетүүчү жагдай кыймылсыз мүлктөрдү сатууну бир гана сом менен жүргүзүү керек деди Абдыгулов. Кыргыз акчасын колдонбой башка валюта менен соода кылгандарга административдик чара колдонуу киргизилет. Мамлекеттин ичинде транзакциялардын баары сомдун ичинде болуш керек да. Андан тышкары бир өкмөткө сунуш бердик да. Азыр мында көп реклама болуп атпайбы? Телевизордон да бир квадратный метр 700-800 доллардан сатабыз депчи. Бул туура эмес. Биз Кыргызстанда жашап атканда баалардын баары сом менен жасалыш керек да. 20 000 сом квадратный метр же 25 000 сом квадратный метр. Азыр ушул как раз ошо жагын өкмөт менен караштырып атабыз да. Сом менен жүрсүн деген мыйзам бар экен, бирок административдик чаралар жок экен да. Ошондуктан ошондой болуп атат да. Ошо жагында биз азыр карап туруп кандай өзгөртүүлөрдү киргизсек деп ойлонуп сунуш беребиз да.